8 саат эле турасың, улам кетип калдым. Аймээрим 29 студенттин арасында геодезия адистигинде окуп жаткан жалгыз кыз. Мектеп курагында бул кесипке атасы аркылуу кызыгып калып, STEM колледжине тапшырган. Азыр эми жерди өлчөп, картага түшүрүп, имарат же жол курууга так эсеп чыгарып бергенди үйрөнүүдө. Атам үйдө уста болгон үчүн чий үйлөрдү чийчү. Ошол атам менен чогуу жүрүп кызыгып калганмын. Бирок мен мындай геодезия кесиби бар экенин билген эмесмин буга чейин. Ушул жака тапшырып билдим. Аябай кызыгам геодезия кесибине. Аппараттар менен иштөөнү, ченөөнү, геодезия менен, кандай десем, жерлерди, дүйнөнү башкача элестетем. STEM инновациялык колледжи учурда тогуз багыт боюнча 2000ден ашуун студентти окутуп келет. Сабактар окуу менен ишти бирге алып барган дуалдык система ыкмасы менен жүрөт. Жаш адистер архитектуралык ишканаларда, автоунаа оңдоочу жайларда тажрыйба топтошот. Биз азыр медицинский мындай приборлорду оңдойбуз да, только ше мындай кан тапшыруу деген холодильниктерди оңдойбуз, андан кийин жанагы лечебный аппараттарды оңдойбуз. Андан кийин бизде азыр Глобуста Каскад деген өзүбүздүн мындай центрибиз бар. Олег Юрьевич деген агайыбыз бар, ошол жактан тосулат бизде. Анан биз ар төртүнчү күнү ошол жака саар менен барабыз, саат 9-10дорго барып калабыз да. Ал жактан бизди ошол Аскат Юрьевич агай тосуп алып, бизге заявка түшөт да, ушул жака келесиңер, ушундай приборлор бар, оңдоп кетесиңер деп. Азыр бул жерде биз өзүбүз, агай бизге сабак берет, ал жака барганда өзүбүз көзүбүз менен көрүп, колдорубуз менен кылып көрөбүз ошол жака барыпчы. Бул жерде билим сапатына өзгөчө көңүл бурулат. Жыл сайын STEM багытындагы олимпиадаларда жеңишке жеткендер чыгат. Мисалы, 2025-жылы төрт студент республикалык олимпиадада алдыңкы орундарды утуп келишти. Каалоочулар үчүн акысыз курстар да уюштурулган. Биздин STEM инновациялык колледжи тогуз багыт боюнча билим беребиз колледжде. Автомеханика, автоэлектрика, электр менен камсыздоо, медтехникаларды оңдоо, туризм адистиги, колдонмо геодезия, IT багыты боюнча, үч багыт боюнча сабак беребиз, билим беребиз. Биздин колледждин өзгөчөлүгү, биз баардык адистер айкалыштырып сабак өтөбүз, бири бири менен байланыштырып, STEM багытында сабактар өтүлөт. STEM инновациялык колледжи 2020-жылдан бери иш алып барып келет. Андан бери окуу жай 4000ден ашуун студентти ийгиликтүү бүтүрдү.